Эч бир кагазга түң кирбес ойлор Манаста. Түгөнгүс байлык издесең, түбүңдү түздө Манаска. Кече кырды, түздү дуу кылган, кылайган жерди чуу кылган, 40тын башы кыргыл чал бакырган бойдон Бакайга барып түшө калды дейт. Ат жалынан куюлуп агып түшө калды дейт. Чалма кейди кыргызга чалып түшө калды дейт. Анан кыргыл кеп айтат: «Эй, абаке, уккун», — деп айтат. Арман аллатка түгүн аяна турган жер беле? Арсыз жаман душмандын арбагы бизге тең беле? Жең атагы бизден кең беле? Акмак чалыш жолойго айланбаш болуп турасың. Айкөлдү салбай эмнеге? Манжу менен кытайдын мазары бизге эң беле? Жемадери бизден тең беле? Мако чалыш жолойго маскара болуп турасың. Манасты салбай эмнеге? Деп ошен кыргыл чал буркурап, мурду башы шуркурап, каап кеп эмес экен деп. Ошондо кары жашы кыргыздын карап эле да турдуң, ыя, эми чуркурап адам. Муну кандаган Бакай муруту сап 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 болуп, мууну кетти саз болуп, сакалы сап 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 болуп, сабыры кетти саз болуп, кар катты кат болуп, уга камчысы кетти таш болуп. Убар багур ошондо уурутун агыт куюп, убар талдан жасаган, уруп ийген кишинин убалына калсын деп, учун угаң ашаган, ушташырган ишенбей узурум каматаган. Баяган сапардан атканчы, кара жанга чапканчы, калжың жинин далайдын кага жүргөн ташкамчы. Ошо кезден абакең ала калып мерди, баягың ажына чалдын жонунан айдалынын огуна кыйды, чалдын жонуна кыр арканын огуна таяй калып мерди. Талуу жериң ушу деп, абакең тартып гана тартып жибердиң ой. Анан Бакай кеп айтат: «Ажына кыргыл», — деп айтат. Сен өзүң Манас бар дыңгыл чал, Манас жок ушинтип ат көмүр көрүнсө темин чал, аш көрсөтсө жегин чал, абийиңди жегир чал, кошомат чал, отур чал, колтугуңду Манаска колко кылбай отур чал же коок чанач кийгизип сенин кооздоюмбуң оюя о чокуң чал ой. Чиркин жарык турсаң, ал жерге сайын салган оңобу? Караңгыгаң акшыйтып тамын салган оңобу? Кайдагы бир жолойго канын салган оңобу? О, канын салган калктын да касиети болобу? Деп абакең ошондо көрөр эле заматы бул кытай көчүп жүрмө дүйнөнүн. О, көчүм берди дебейби, көчтөгөн таба албай көк жалбанасе батырдын аттың өзүн берди дебейби, атаң көр дүнүйө. Көкөтөйдүн кыргыздар карашын берди дебейби, ай, карашында карайлап канатын берди дебейби, о, карманып жүргөн уулунун баласын берди дебейби, о, кармашка балбана таба албай манасын берди дебейби? И бул сөзүңдүн, кыргыл чал, бул сөзүңдү тил тургай, ит укпасын да, кыргыл чал, киши тургай сөзүңдү ит укпасын, кыргыл чал, жазмыш болгон шейит көп, жан укпасын, кыргыл чал, жака белде бейит көп, эй, ал укпасын, кыргыл чал, деп абаңыз күйлөнүп, күбүрөнүп турду дейт. Ошондо күмүштөн сырдоодун күркүрөтө урду дейт. Ошо кезде карасаң, атаң көр дүнүйө алтымыш канада пилдин терисин. Астына салып ийлеген, эй, абаты бышык болсун деп, 600 катын жыңайлак, ой, 6 жылы бийлеген. Ошол кезде карасаң, жетимиш пилди бир союп, жерге салып ийлеген, жердигиң абышыгы болсун деп, 70 катын жыңайлак, 7 жылы бийлеген. Ышкын түпкө ыштаткан, ызы чууга ыктаткан, эй, ыштоосу бышык болсун деп, ыйыгына кыттаткан, эй, ынды кара дөөлөргө да ыйынганча ыштаткан. Ошол кезде карасаң, баягы 60 пилдин терисин алдына салып ийлеген, эй, 600 катын жыңайлак, 6 жылы бийлеген. Оборуна кыттаткан, ойбут жерге ыштаткан, оңуту жакшы келсин деп да, оборуна кыттаткан, ороюнду дөөлөргө, ой, осургуча тыштаткан. Ала калып баягы кайран Айкөл Манас көк жалдын ала жүргөн добулбас карды гана келген жерлерде кага жүргөн добулбас кармай калып имерде, саңгы тайга санатты сала жүргөн добулбас, кармай калып имерде катыра тартып жиберди арба. Ошондо, эй, аңырайган, эй, аңгектер ада кошо аңырып ар жагынан. Ошондо баягы алты баштуу ажыдарең чиркин ал көрүндү чамын.